Балдар менен таанышам. Бул каяка баратабыз, эй, кыргыздар? Эмне менен ойлонуп атабыз, кайсы жер менен ойлонуп атабыз биз? Ооба, мен кыздар деле айткан жокмун, балдар деле жазып атат азыр, балдар деле. Бир мен мындай айтып атам да, көп коом, мына биздин коомубуз, биздин кыргыздын нукурачылыгы каяка баратат? Биздин мына аң сезимибиз эмне болуп оодарылып кетти? Биз эмне себептен ошо акча жоктугунан эле кыздарыбыз стойка болуп кетти? Акча жоктугунан кыздарыбыз эми, албетте, беш кол тең эмес, бирок статистика боюнча эми карасаңар көзүңөргө, жөн эле мындай ачып, көп болуп атпайбы? Азыр мына Москвадагычы, Москвадагы канча деген кыргыз кыздар аборт кылып атат. Бул, мисалы, менин жүрөгүмө катуу эле тиет, себеби бул алар деле менин карындаштарым, себеби алар кыргыздар болгон, ошон үчүн мен күйөм. Өмүрлүк жарды Кудай берет дегенди түшүнөт.